Сталиндик бийликтин тушунда кыргыз элинин бир топ аймактары репрессияланган. Алардын арасында кыргыз элинин туңгуч профессору, агартуу тармагына чоң салым кошкон Касым Тыныстанов да болгон. Ал кыргыз элинин улуттук жазуусун иштеп чыгууга, араб алфавитин кыргыз тилине ылайыкташтыруу, араб алфавитин латынча, латынчаны орус алфавитине алмаштыруу иштерине активдүү катышып, жаштардын сабаттуулугун жоюунун үстүндө көп иштеген. Касым Тыныстановдун өмүр жолуна назар салсак, 1901-жылы Ысык Көл облусунда туулган. Алгачкы билимди диний мектептен алып, андан кийин Каракол шаарындагы жергиликтүү орус мектебинде, агартуу институтунда окуган. Ташкенттен билим алып келген соң, «Эркин тоо» гезитинин жооптуу редактору болуп эмгектенип, 1927, 30-жылдары Кыргыз АССР эл агартуу комиссары, 1928-жылында «Жаңы маданият жолунда» журналды уюштурууга катышып, 1931-жылга чейин жооптуу редактор болгон. 1931, 37-жылдары Кыргыз маданият курулуш институтунда илимий кызматкер, сектор башчысы, ошол эле учурда Кыргыз педагогика институтунда окутуучу болгон. Касым Тыныстанов азыркы кыргыз орфографиясынын негизги принциптерин иштеп чыгып, кыргыз тилинде туңгуч окуу китептерин, кыргыз тилинин туңгуч грамматикасын жана тил илими боюнча кыргызча терминологияны да түзгөн. Анын көркөм чыгарма жазууга убактысы аз болгон. Ошондой болсо дагы, Ташкентте окуп жүргөндө гезиттерге бир нече казак шаарлары жарык көргөн. Анын биринчи өз эне тилинде «Ала Тоо» аталыштагы ыры 1922-жылы жазылган. Ал прозада жазган. «Мариям менен көл боюнда» деген көлөмдүү аңгемеси, Касым ырларынын жыйнагы, акындын 1919, 24-жылдары жазылган баардык ырлары басылган. Профессордун чыгармачылыгында даң салган «Академиялык кечеси тууралуу» жана «Академиялык кеченин тыянагы» деген эки макаласы болгон. Бул макалаларда Касымга карата сындар айтылып, ага улутчул деген айып тагылып, 1938-жылы репрессияланып, атылып кеткен. Кийинчерээк акталып, кыргыз 10 сомдугуна сүрөттө түшүрүлгөн.